Жарандар, эскертерим силерге, чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин, сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге, перзентине күйгөндөй. Асмандагы балбыл жанган жылдыз тилим, ааламга аты чыккан чыңгыз тилим, арыбай кылымдарды багынта бер, ардагым, ата мурас, кыргыз тилим. Айткылачы, досторум, кыргыз тили кимге керек? Улут тилин билели деп айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили бизге керек. Биз кыргыздын уулубуз, эне тилин сактай билген жаңы доордун муунубуз. Ташты сыгып, тарыхты тапкым келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин эсирип жангандарды эне тилде ашатып сөккүм келет. Жыргагандын баары эле турмуш эмес, жылт эткендин баары эле жылдыз эмес. Билебиз деп төштөрүн каккан менен, билбегендер өз тилин кыргыз эмес. Тоо инженер Молдобек дайым сүйлөйт орусча, «Привет» деп кол берет тааныштары жолукса. Агроном Дүйшө да же орусча так билбейт, кыштакта туулуп өссө да, кыргызчалап аз сүйлөйт. Эл туруп, эне тилин унуткан бар, эл безер атка конуп куруткан бар. Эненин сүтүн эмип, тилин билбей, эненин сай сөөгүн сыздаткан бар. Элинин элдигине башын ийбей, эненин тилин билбей, дилин билбей, эр кулдар көбөйдү го көктөн түшкөн, эл үчүн, энеси үчүн жаны күйбөй. Кыргыз эли кыргыз тилин сыйлаган, ар бир сөзүн көз каректей сактаган, Манас менен эр төштүктү таштабай, кылымдардан сактап келди кыйладан. Кыргыз болбойт кыргыз тили болмоюн, калк байыбайт казынасы толмоюн. Жарды болсоң, жарып кетер күн келер, бирок тилге түк караба тик моюн. Орусча да, монголчо да сүйлөйгүн, жер жүзүндө жок бир дагы өгөй тил. Ошондо да ширетейин дилиңе, шек келтирбе менин эне тилиме. Кыргыз тили — кубат күчүм, жөлөгүм, ата болуп үйрөткөн жашоо өнөрүн жаным бирдей, каным бирдей көрөмүн. Ал өлгөндө мен да кошо өлөмүн. Эне тилим эчен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эне тилим — эстелигим урабас, келбес жана кеткенимде жарыктан. Өгөө болуп өгөй берет дайыма, күндүр түндүр тынчтык бербей жаныма. Эне тилди унутууга акым жок, эне тили сиңген каны жаныма. Уу чалканды мойнума артам дагы, улутумдун азабын тартам дагы, унуттум деп тилимди кантип айтам, урпактар уялбай аркамда? Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салтын, мурасын унуткандар акыркы.